Саламатсыздар бұ? Бүгінгі темауыз модалдық етіштер. Can, could. Can, could. Бірінші біз can менен could-ді қайсы жұрларда қолданамыз үйрен алалы. I can play the piano. He can play the piano. Could you open the door, please? Бұл екі сұрақты не деп айтып жатады? Can, пианино черта аламын. Пианинода ойнай аламын, э? Мүмкіншілік қылалу қылаламын деген маңызды. Could you open the door, please? Бұл жерде қолданылушы басқаша. Бұл жерде өтініп жатады. Өтініш. Эми біз башынан баштап қандай жерлерде қолданылады үйренеміз. Демек емне екен? Can мен could жалаң эле мүмкіншілік қылалу деген маңызды қолданылбайды екен, басқа жерлердегі қолданса болады екен. Structure. Can, could. Біз мұны қандай қолданамыз? Дайым әле англис тілінде сөйлемдің несі? Subject бірінші келет, анан кейін сөйлемдің тілші келет. Біз бұл жерде I, she, he, it, we, you, they, can, cannot деп бірді еле біреуіз. Әнкені модалды кетіштер have to-дан башқа, need to, have to-дан башқасы үшінші жақшы келік түрді дағы ешқандай есім үшесін ұланбайды. Мұна ұшындықтан бардығы I, he, she, we бардығына can, cannot деп қолдыңыз. I can do, I can swim. Мен сөзі аламын. I could play, I couldn't come, I couldn't swim. Деп could дағы қолдансақ болады. Бұлардың түзілушін айтып өтсақ. Формасы can, could. We use infinitive without two after them. Can менен could-дан кейін infinitive етіштерін to болбой, to жоқ қолданамыз. I can come to your party деген тура I can to come деп айтпаймыз да, қараңыз. I can to come to your party тура емес, турасы I can come to your party. Үшінші жақ жекел түрді әзірлі айтып өткендей, S мүшесі келбейт. He, she, it, Mary can swim деген тура емес, Mary can swim деп еле айтамыз. Эми әртүрлі қырдалда қолданамыз деп айтты. Ұжын біріншісі can to express the ability in the present. Үшір шақта азыр көшірдағы мүмкіншілік емне қалала тұрғандығы туралы сөз қылғанда can деп қолданамыз. I can swim. You say Bolt can roll really fast. She can play chess. Two of my friends can play the guitar. I can swim. Мен сөз аламын. Usain Bolt чынында әлі аябай қатты жүгіре алады. She can play chess. Ал шахмат ойнай алады. Two of my friends can play the guitar. Менің екі досым гитара шерте алады деп ұшыршақта мүмкіншіліктері жөнді сөз қылып жатамыз. Екінші қолданылушы to make a request. Қырғызшасы бір өтініш, біреуден бір нәрсені өтініп жатқаныңызда can деп қолданамыз. Can you help me with my homework, please? Үй тапшырмасын жасаңа жардам беріп қоя аласыз ба? Can you open the door, please? Есікті ашып қоя аласыз ба? Can you wait a minute, please? Бір минут күтіп тұра аласыз ба? Деп біз өтініш менен қайрылып жатамыз. Үшінші қолданылушы to ask a permission. Permission рұқсат. Біреуден бірдемке жасы үшін рұқсат алғанда can деп қолданамыз. Can I go out, please? Мысалы үшін сабақта отырып, мұғалімден ешке шығып келейін бе деп сұрағаныңызда can I go out, please? Десек болады. Can I use your phone, please? Сенің телефоныңды қолданып тұрсам болады. Can I come tomorrow? Ертең келсем болады. Деп біз рұқсат аламыз. Төртінші қолданылушы қандайдыр бір нәрсе қылуға бола тұрғандығын білдіргеніңізді, қылу мүмкін екендігін білдіргеніңізді, жау болса ықтималдылық жөнінде сөз қылғаныңызда біз can етішін қолданамыз. Smoking can cause cancer. It's possible. Бұл мүмкін, бұл ықтимал. Smoking чылым чегу рак қорысына алып келіші мүмкін. Can. Бұл
мүмкүнчүлүк же ыктымалдуулга. We can watch the race on my mobile phone. Биз жарышты менен уюлдук телефонумдан көрө алабыз. Ошондой уюлдук телефонумдун эмнеси бар, оюнчулугу, өзгөчөлүгү бар. Бир жака барып отурбай эле телефонубуздан, уюлдук телефонубуздан көрө алабыз. Бул мүмкүнчүлүк жөнүндө сөз болуп жатат. Students can use dictionaries in the exam. Бул жерде кандайдыр бир эреже жөнүндө сөз болуп жатабыз. Эмне дедик? Студенттер экзаменде сөздүктү колдонсо болот деп мугалим уруксат бериптир. You can't drive in the UK until you were 17. Бул жерде да эреже жөнүндө сөз болуп жатабыз. Сиз Англияда эмне кыла албайсыз? 17 жашка толбой туруп машина айдай албайсыз. You can't. Good. Бул can'дин башкача айтканда өткөн чагы десек болот. Can биринчи маанисинде ошол эле мүмкүнчүлүктөрдүн өткөн чактагы мүмкүнчүлүктөрүбүз жөнүндө же эмне кыла алгандыгыбыз жөнүндө сөз кылып чыкканда колдонобуз. He could play football when he was young. Ал кичинекей кезинде футбол ойной алчу. Mozart could write beautiful music when he was a child. Mozart кичинекей бала кезинде жакшынакай музыкаларды жаза алчу. She could read when she was three. Ал 3 жашында эле окуй алчу деп өткөн чактагы мүмкүнчүлүк жөнүндө сөз кылдык. Экинчи мааниси. We make requests more politely. Can да эле, бул дагы can менен бирдей эле, бул дагы өтүнүчтөрдө колдонулат. Бирок кандан айырмасы, бул андан дагы сылык түрдө, мисалы үчүн, расмий түрдө, мисалы сиз өзүңүздөн чоң бир даражадагы мугалимиңизден же болбосо бөлүм башчыңыздан же болбосо бир таанымаган бирөөлөрдөн сурап жатканда кандай кайрылышыңыз керек? Мага жардам берип койчу дебей, коесузбу деп сылык түрдө өтүнөбүз э бирдемке өтүнгөндө. Could you open the door please? Эшикти ачып кое аласызбы? Коесузбу? Бул кыргыз тилинде бирдей болушу мүмкүн, бирок англис тилинде could дегенде аябай сылык түрдө сураган болобуз. It's more polite or formal than. Can you open the door please менен could you open the door please айырмасы бар. Can досторунун арасында расмий эмес жерлерде колдонсок болот. To ask for permission more politely. Ошондой эле уруксат алганыбызда сылык түрдө уруксат алуу үчүн could деп колдонушубуз керек. Excuse me, could I just say something? Мисалы үчүн бир конференцияда отурасыз, сиз колуңузду көтөрүп эмне дейсиз? Кечиресиз, бирдемке айтсам болобу? Excuse me, can I just say something? Экөөнүн айырмасы бар. Could бул сылык формасы. Tom, could I borrow your umbrella? Томдон эмнени сурап жатабыз? Кол чатырын сурап жатабыз. Could I borrow your umbrella, Tom? Төртүнчү колдонулушу. Can да эле бул дагы кандайдыр бир нерсенин ыктымалдуулугун же болбосо мүмкүн болгондугун, бирок өткөн чактагы мүмкүнчүлүгү жөнүндө could деп колдонобуз. Children could play in the streets years ago. Балдар азыркы учурда балдарды кайсы жерден ойноп жаткандыгын көрөбүз. Жалаң эле балдарыбыздын телефондо же болбосо телевизордо же болбосо компьютердо, ал эми бул сүйлөмдө мурда өткөн заманда же болбосо бир канча жыл мурун балдар көчөдө ойношот эле. Ойношор эле. Children could play in the streets years ago. Women couldn't enter competitions like Olympics then. Аялдар ал мезгилде олимпиадалык оюндарга катыша алчу эмес деп өткөн чактагы болгон нерсе тууралуу айтабыз. Эмне мүмкүн болгон жана эмне мүмкүн эмес эле. In high school we couldn't leave the classroom without a pass. Биз лицейде пропуск болбостон таштап чыга албайт элек, класстан чыгып кете албайт элек, чыгып билетибиз болбогон үчүн.
Эми биз позитивдүү жай сүйлөмдөрдү кантип түзөбүз? Subject, can, could, же болбосо can't, couldn't plus verb. Сара биздин subjectибизде бул э. Sara can speak 5 languages. I can speak Chinese perfectly. We can come to your party. Сара үчүнчү жакчы келип туруп болсо дагы can's дебедик да. Кайра кайталап кетейин. Бул жерде үчүнчү жакчы келип турду. Can эле болот да. I could work when I was 10 months old. Мен 10 айлыгымда баса алчумун. I could play chess when I was 5. Мен 5 жашымда шахмат ойной алчумун. Ал эми таңгыч формасы негативде сүйлөмдөрдү cannot же болбосо кыскартылган формасы can't. Cannot, can't. Бул жерде айтылышына өзгөчө маани буруңуздар. Эгерде кыскартылган апостроф менен колдонсо can't деп узартабыз. Cannot, could not, couldn't. Subject plus cannot, couldn't plus verb. I'm having a party next week, but Paul and Rachel can't come. Айымки жума кече уюштуруп жатам, бирок Paul менен Rachel келе албайт. I can't go to the movie today. I have to study. Бүгүн киного бара албайм, бүгүн мен окушум керек. I was tired last night, but I couldn't sleep. Кечиндеси аябай чарчагам, бирок уктай алган жокмун. Before Maria came to the United States, she couldn't understand much English. Мария Америкага келерден мурда келгенге чейин англисчени анча түшүнө берчү эмес. Бул өткөн чактагы мүмкүнчүлүк жөнүндө сөз кылып жатабыз. Question form. Суроолорду кантип түзөбүз? Суроолорду биз can, could жардамчы мадалдык этиши менен түзөбүз. Can, could башында келет. Can, could plus I, she, he, it plus verb. Бул жерде айтып кетели, verb base verb деген infinitive, бирок to болбу, to'су жок колдонулат without in to. Can I borrow your pen? Can you show me how to do this? Can you come early tonight? Биринчиси, ручкаңызды колдонсам болобу? Can you show me how to do this? Муну кандай жасарды көргөзүп кое аласызбы? Can she come early tonight? Бүгүн эртерээк келе алабы? Could you help me? Мага жардам бере аласызбы? Could she work after the operation? Операциядан кийин баса алдыбы? Could you wait for me? Күтүп тура алат белеңиз? Эми көнүгүлөрдү аткаралы. Can, can't, could, couldn't колдонобуз бул жерде. Peter is 19. He drive a car. Эмне десек болот? 19 жашында машина айдай алабы же айдай албайбы? Айдай алат дешибиз керек. He can drive a car дешибиз керек. Mr. Thompson is 17. He see very well. Ал 70 жашта. So he wears glasses. Mr. Thompson 70 жашта, ал анча жакшы көрө албайт. Дешибиз үчүн эмне дешибиз керек? He can't. Ошондуктан ал көзөнөк тагынат. When I was 5, I only count to 10. Мен 5 жашымда 10го чейин эле санай алчум дейт. Can дейбизби же could дейбизби? Бул жерде when I was 10 дейт. 10 жашымда болгон үчүн өткөн чакта бул I could болот. Sir is 3 years old. Ал 3 жашта дейт. 3 жашта болгон үчүн ал жаза албайт дешибиз керек. She can't write. I walk when I broke my leg. Мен бутумду сындырып алганымда эмне баса алган жокмун дешибиз керек. I couldn't walk when I broke my leg. Бул жерде туура жоопторун көрөбүз.